Жанакы видеомдун уландысы. Мен дагы эле үйгө кете элекмин, эми кеткен атам. Жанакы видеонун уландысы ошол туберкулездон ооруп, дары ичтим дебедимби? Ошол дары ашказанды оорутат экен да. Ашказанга ошентип гастрит кылып, ошондой кылат экен. Химикат да, химический. 17ни ичип аткандан кийин ашказанга ошондой эме кылат экен да, ачуу да. Ошону ичкенден кийин ошентип кан түкүрүп калгам. Айттым го, 2 күн, 3 күндө результатын берди. 2 күн, 3 күн, максимум 3 күн кан түкүрбөй калдым абсолютно. Төрт пачка алгам мен. Өзү бир эмеси беш пачка экен да. Беш пачканы ичсең, толук түрдө жакшы болуп кетет экенсиң, толук түрдө. Мен азыр толук түрдө жакшы болуп кеттим. Бирок менден сурагандар көп болуп атат да.